Абаке, мага шоколад бересизби? Бирдей эле Ала кой. алам. Бирдей. Абаке, мага шоколады бар токоч бериңизчи. Мына сага. Мынакей, бул болсо токочтун Рахмат. акчасы. Эң маанилүүсү, сен ыраазы болсоң болду. Абаке, абаке! Оу. Мага иримчик аралашкан чипсыдан бересизби? Азыр, азыр, бир аз чыдай тур ара. Ушуну алам. Мына, ме, ала кой. Рахмат. Сабырсызым десе. А сиз мунуну Сабайкимдикине кошуп эсептеп кое аласызбы? 100, 200. Абаке, мына 200 сом, сонуку. Рара сеникине кошуп эсепте деди эле, дагы 50 сом кошушуң керек болуп калат. Ра, сен эч нерсе жебейм дебедиң беле? Азыр эмнеге жегиң келип калды? Башында жегим келбей жаткан эле, азыр болсо жегим келип кетти. Кана, менде 50 сом эле калыптыр. Акчамды берип койсом, кийин жегенге акчам калбай калат экен. Абаке, бир аз күтө туруңуз, мен азыр барып чипсыга акча алып келе калайын. Нуса! Абайла. Эй! Этиятта. Үйгө Нуса. чейин барыштын кажети деле жок болчу да. Сонун болду, машалла. Досторду сыйласак, көп соолуктор жазылат экен. Ооба, устаз жана айтты го, силер тозоктон жети кадам алыстап, өзүңөрдү сактай алдыңар деп. Ооба, биз досторду сыйлоого дайым даяр болушубуз керек. Абдул. Туура Шифа. айтасың. Жүр, кеттик абакенин дүкөнүнө. Кеттик. Кеттик. Мен кайсыны алайын деп аттым эле? Рара бир нерсе жегиси келип жатат окшойт. Жаныңа бир да акча алып албайсың деги. Рара, мен сени сыйлап койсом болор бекен? Рара! Астагфиралла, ой! Кел, мен эле алып берем сага. Оо! А сен мындай эжегелүү чипсыны каалап жатасың да? Чын элеби, Абдул байке? Ооба, чын эле. Өтө сонун! Бул менин Салиха болгондугум үчүн болуп жатат. Кандайсың, Рара? Аба өтө ысып турганда мындай кулпунайдан балмуздакты жеш керек го, туура айтамбы, Рара? Туура айтасыз, эжекеси, альхамдулилля. Вафлиден жасалган токоч жана шоколад сен үчүн. Катыраак кант жана ошондой эле ванилдүү сүт сен үчүн. Альхамдулилля, мунун баары мен үчүнбү? Ооба, баары мунун сен. Үчүн рахмат. Нуса, мен түшүнгөн жокмун, сенин карындашыңдын туулган күнүбү бүгүн? Жок, абаке. Анда эмне мынча бул досторуң аны сыйлап жатышат? Абдул менен Шифа досторду сыйлоо боюнча жарышып жатышат окшойт. Ошондой, абаке. Устаз айткан, пайгамбарыбызга сүйкүмдүү иштердин бири бул башкалардын курсагын тойгузуу деп. Анткени мунун сообу өтө эле көп экен. Сообу өтө көп болот, ооба. Ооба, а бул болсо акчасы, абаке. Анда акчаңарды артка кайтарайын, макулбу? Эмнеге артка кайтардыңыз? Мен дагы силер сыяктуу көп соопторго ээ болгум келет. Мынакей, Рараны сыйлап. Охо, бүгүн сооптун баарын абакебиз илип кетти окшойт силерден. Мен эч кандай соопко ээ боло албай каламбы? Кандай жакшы! Андай боло турган болсо, кезек кезегиңер менен сыйлагыла да, ошондо мен арубакта бекер жеп калам, альхамдулилля. Сен эми дагы ооруп каласың. Ким мени дагы сыйлагысы келет? Абаке! О, сулуу, сенсиңби, таттуу кыз? Сен эмне сатып алайын дедиң эле? А сиз көп сооп алгыңыз келеби? Ия.